Ал ортодо мына Сузактын оюнчуларынан азыр коргоочулар жолдош берди жана салым бар. Эсеп сандары: Жаныш Конушбаев тайказанга жетти, бирок андан ары эми командалаштарынын дагы мына жардамдары керек. Деги чекте Конушбаев өзү тайказанын көздөй дагы мына ишенимдүү кирип келди Арген Абдулдаев жана салым. Эсеп 2-1. Бул ирет эми сол такымга баскан Жаныш Конушбаев. Жаныш Конушбаев алды, салды. Эсеп. Азат уулу тайказанга барды, салымды ишке ашырууга толук мүмкүнчүлүк бар жана салым. Эсеп 4. Чейинки Ош шаары менен болгон плей офф баскычындагы салымдарын дагы эске ала турган болсок, бүгүнкү оюн күнү сегиз салым салды. Мына тогузунчусу жана эсеп. Көрөлү, дагы эле болсо мына такымга басылды жана келди. Мына ушул жерден Азат салымды салды дагы, тайказандан ары айланып өттү. Ушул жерден Шерхан Эшмуратов мына сурулуп чыкты. Деги чекте болбой, өзүңүздөр көргөндөй, кош билек менен салым бар жана эсеп 6-2. Бирок бул салым.